Мен Мамадиев мырза менен Тобол агроэкосистемадагы азыктануу жакшыртуу долбоорунда айылдык кызмат көрсөтүүчү болуп иштейм. Айылда бир канча топтон аялдардан топ түзүлүп, алда ушул тамактан жакшыртуу боюнча окуу тренингдер өтүлдү. Эң негизгиси ушул убакка чейин айылда үй шартында консервация жасап келишет. Биз ошонун ордуна кургатып алуунун артыкчылыгы боюнча сунуштарды айтып келдик. Бирок ушуга карабастан мектепте, садиктерде чайдын ордуна кургатылган мөмөлөрдөн компот жасап берсе, бул ден соолукка бир топ пайда алып келерин билишти. Эми буну биз айтканда эле болуп калбастан, мамлекеттик деңгээлде ушул айыл өкмөттөргө мамлекет тарабынан сунушталса жакшы болот эле. Себеби көп жерлерде баягы чайдын зыянын билип калышты, консервация жасаганда ал жерде витаминдердин да эч кандай пайда келбегендигин билишти. Эң негизгиси ушу кургатып алганда сактоо мөөнөтү, финансы жактан дагы элдерге пайда болоорун дагы булар мындай жакшы өздөштүрдү десек болот.